Спелая вишня, кыздар, прям карасаңыздар, спелая вишня. Бул двойка, кыздар. Мен муну сиздерге шымында кийип бергем. Ал эми бул болсо платье, ичиндегиси моундай платье на лямочках, анан үстүнөн моундай шифон, кыздар. Мынакей, жакасын карасаңыздар, жайылып түшкөн атлас. Бул дагы моундай средний плотность тагы атлас, жука эмес, кыздар, прям ичинде ичилиги жок, без ичилик кие берсеңиздер болот. Миди длина, бир аз моундай клин кеткен. Кофточка сы шифон, жеңи атлас, жакасы атлас, көйнөктүн өзү атлас. Аркасындагы моундай шифону аялдарыбыздын жамбашын жаап турганга прям сонун экен. Карайсыз, и цвет такой богатый, көрдүңүздөрбү? Могул жери ачылбайт, это как аксессуар сыяктуу, бисерден сонун эме чыгарып коюшуптур, топчу сыяктуу кылып. Размерлери 48тен 54кө чейин экен. Менин үстүмдө 48-размер. Баасы болсо 8900 сом экен, кыздар. Кимге жаккан болсо, скрин кылып, менеджер кыздар менен байланышып, алып калганга жетишебиз. Кыздар, мен азыркы эле кийип берген двойка ны, моуну карасаңыздар, прям изумруд, прям глубокий глубокий изумруд экен. Красивый цвет экен, такой необычный. Бул деле дал эле ошондой атлас, средний плотность тагы. Анан кийин сыйгалак атлас эмес да, кичине мындай принти түшкөн, прям материал өзүнөн чыккан, прям принти бар экен, кыздар. Мындай принт деген эмне дейт, иши кылып токулгасы башкача да. Жакасы дагы монтип жайылып түшкөн, мынакей, кыздар. Могул для красоты айтып өткөнүмдөй, үстү болсо шифон, ичиндеги могу атлас болсо моундай лямкада, шифондун аркасы болсо моундай узун. Аялдар бар го, менин жамбашым көрүнбөсө деп, өзүн мынтип жамбашы ачык турганда өзүн эркин сезе албаган айымдарыбыз үчүн аркасында сонун кылып мындай кылып коюптур. Бул өтө узун эмес, миди длина да, кыздар. Мага миди длина болду. Бою кичирээктерге прям макси длина дагы көйнөк болуп калат же болбосо өтө кыска кие албаган айымдарыбыз үчүн деле, мынакей, сонун болот. Размерине 48тен 54кө чейин экен. Менин үстүмдө 48-размер, айымдар. Баасы болсо 8900 сом экен. Или кандай цвет ин кийдим? Спелая вишня или изумруд. Бул фасондон тандайбыз, 48тен 54кө чейин, кыздар. Кыздар, мынакей, бизде хит продаж болуп аткан горох, шифондун үстүндө горох. Могул жерин караңыздар, жеңи моундай летучка сыяктуу, мынакей, жакасы в образка. Кыздар, мунун ичинде ичилиги бар, моундай синего цвета. Бул отдельно кийилет экен. Могул жерден как будто муну өзүнчө тиги ичилик деле эмес, мен абайкалардын деле ичинен кийип алмакмын да, сонун экен, ичилик экен да эми. Мынакей, жеңи болсо моундай, чекесинде болсо быйыл гипюр мода окшойт, айымдар, гипюр болуп атат. Бул жерин карасаңыздар, как будто шлица сыяктуу кылып туруп, анан ичинен өзүнүн шифондон коюп туруп, анын үстүнө монтип бежевый цвет те гипюрдан жээктеп койгон, мынакей, өзүнчө. Бир жагында болсо монтип жок. Биз мунун карасын сатканбыз, азыр айымдардын суроолору боюнча моундай темно синий цвет ин алдырып атабыз. Мынакей, келиптир, ошону кайра башынан кийип койдум. 48тен 54кө чейин, баасы болсо 8500, кыздар. Менин үстүмдөгү 48-размер, Турция 42-размер, айымдар. Ким бронь кылды эле, ким заказ кылды эле, алып калсаңыздар болот. Дагы жаккан айымдар келип, эгерде Манас шаарында болсоңуздар, келип примерка га келсеңиздер болот. Эгерде онлайн кардарыбыз болсоңуз, менеджер кыздар менен байланыштырып, алып калганга жетишиңиздер. Жайы менен жеңил желпи аябай кийесиздер хоть любой жака. Кыздар, моундай коричневый болуп калат, карамельный болуп калат экен, карамельный цвет теги могу көйнөгүбүздү караңыздарчы, прям сонун экен, кыздар. Гипюр мода деп айтпадымбы, ошондой быйыл гипюр трендте болуп атат окшойт. Мынакей, этек жагы прям гипюр экен. Этеги жабып калган үчүн биринчи эле этек жагынан баштап калбайынбы. Мынакей, жакасы тегерек, могул жеринде моундай үч складка сы бар экен. Бир жагы болсо моундай гипюр кылып коюптур, кыздар, бир эле жака мынтип түшүп турган. И этегин караңыздар, мынакей. Көйнөк болсо прямой крой до кеткен, боковушка сында замок беле же аркасындабы? Аркасы замок, аркасы замок. Мынакей, белге чейин, кыздар, мынакей. Анан могул жерге чейин ичинде ичилиги бар экен, ткань дин өзүнө. Могул жер болсо креп, кыздар, креп, прям гладкий мокрый креп, өтө жука эмес, өтө калың эмес, орто эмедеги, средний плотность тагы креп. Анан могул жеринде гипюрдун бир жагында моундай шлицасы бар экен, караңыздар, прям сонун экен. Какой то бир назиктикти тартуулап. Сонун болуп турат экен, кыздар. Мынакей, макси длина, миди болуп калабы, миди максинин ортосунда длинада экен. Мынакей, сонун спущенный рукав, колтук баш ачылбайт, кыздар, сонун. 48ден 54кө чейин экен, менин үстүмдө 48-размер. Баасы болсо 10 100. Кимге жаккан болсо, алып калабыз, кыздар. Такой классный, мага аябай жакты, и ткань, и фасон, красота. Кыздар, биздин легендарный көйнөгүбүз. Биз мунун түр түрүн саттык: и кызылын сатканбыз, и карасын сатканбыз, бордовыйын сатканбыз. Аябай жакшы өткөн көйнөктөрүбүздүн бири. Мынакей, фигураны стройнит. Мынакей, караңыздар, сонун. Могул жери болсо моундай шалевый воротник, кыздар, бирок көкүрөгүңүздөр ачылбайт. Бул жери болсо монтип на запах кеткен сыяктуу, бирок биягы до конца моундай, бияк этеги бияка чейин кирген да. Мынакей, келген, ачылбайт. Ремени бар өзүнүн курамында, өзүнүн материалы менен кептелген. Мынакей, караңыздар, сонун спущенный рукав. Любой той ээси, юбилей ээси, хоть той коногу болсоңуз дагы, прям сонун болот. Пока шикарно көрүнгөн көйнөктөрүбүздүн бири. Цвет айвори, қыздар. И бир жак жакасында моундай жемчуг менен бисерлерден сонун кылып кооздоп койгон, наряддарды улам. Классно, қыздар. Боковушкасында мына замогу бар. Размерине 48ден 54кө чейин. Баасы болсо, Айжана, 8700 сом экен, кыздар. Менин үстүмдөгү 53-размер, кыздар. Кимге жаккан болсо, алып калганга жетишебиз.